Тармактагы достор, мен тажиктердин соцсетине кирип алып, карап чыгып атам. Мына, көрүп атасыздарбы, жалаң биздикилерди гана жүктөгөн. Алар өздөрү жөнүндө эч кандай маалымат жүктөшпөй атат. А биздикилер жалаң өзүбүздү өз, мындай айтканда, көт ачарбыз. Капа болбогула, бетке айткандын зары жок. Мына, жалаң кыргыздар, бүт кыргыздардын немелерин жүктөгөн, видеолорун. Мына, солдаттардын кайрылгандарын, качкандарын, кыргыздар качты, мына биз кыргыздарды багынттык деп бүт соц тармактарга жүктөп атат. Эмне үчүн өзүбүздүн өзүбүз көчөгүбүздү өзүбүз ачышыбыз керек? Бир маалымат сакташты билбейбиз, дөптүрөп каяктагы нерселерди жүктөйбүз. Мына, бүт Бишкекте митинг болуп атат деп, мынтип жүктөп атат. Кичине ойлонуп иш кылсак, жакшы болот эле да, туугандар, соц тармактагы достор. Өзүбүздүн көчөгүбүздү өзүбүз ача беребизби? Ушинтип ашмалтай болуп, ынтымак жок экенибизди билдирип коюп атабыз. Мына, кебетебиз. Качан оңолобуз, билбейм да.